Жаңы жыл боюнча айтып кетейин элем. Мына бизде, билесиздер, бул салт болуп калды. Бул салт деген, бул жаман салт болуп калды. Эмне салт бул? Ушу жаңы жылдын алдында баягы корпоратив кечелерди өткөзүү салты. Бүт мамлекеттик органдын кызматкерлери, баардык мамлекеттик органдар бирөө калбай корпоратив кечелерди өткөзүшөт. Мен бул боюнча мына Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинде тыюу салгам, эч кандай корпоративди өткүзбөйсүңөр деп. А эми башка мамлекеттик органдарда баардык жерде өткүзүп атышат. Биздин мындай болжол менен эсептегенибиздин негизинде 1000ге жакын мамлекеттик, то есть корпоративдик кечелер өтөт экен мамлекеттик органдар тарабынан, 1000ге жакын. Ар бир ошол корпоратив кечелерде 50дөн 500гө чейин адамдар топтоп өткүзүп атышат. Бул деген эбегейсиз чоң чыгымдар болуп атат. Эң эле минимальный түрдө алганда, ошол бир корпоративке бир 10 000 доллардан акча кетсе, 1000 корпоратив өткүзүш үчүн 10 миллион доллар акча кетет экен. 10 миллион доллар акчага 50 000 доллардан бир квартира болсо, канча адамга? 200 адамга биз квартира алып берип коймокпуз. 200 муктаж болуп кыйналып аткан адамдарга квартира алып берип.